Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат! Момундай сонун кой сатыкка чыкты. Мынакей, мына койду көрүңүздөр. Кимге жакса, личкага номерин калтырабыз, иншалла. Булардын данныйын айтканда, бул өзүбүздүн мына Кара Балтанын Арал деген айылынан болот. Бир Арашанабад байкебиздин кою, линиясы грузиндин дочкасы, внучкасы болуп калат экен. Мына параметри боюнча алганда, өтө узун кой, өтө жоон, мына костягы да мыкты. Бул шарпейдин прямой баласынан токтогон. Мынакей, муну кимде кимге жакса, ушул койду алып койсоңуз, о, гүлдөй турган кой экен да бул, иншалла. Эмки бунун параметрлерин көрөлүк. Мына кулагын ченелик. Колечко. Колечко. Мынакей, 21 экен да эми, грубо говоря, 21 экен да. 21 чоң. 21 экен, таза. Тишин ачып коелук. Тиши алты тиш. Бул жазда, февралда туй турган кой. Мына көкүрөгүн көрүңүз, өңүн көрүңүз, мойнун көрүңүз, сөөктөрүн, эти да мощный бунуку. Мына куйругун да көрүңүз, открытый разрез, куйругу да разрез. Мынакей, көрдүңбү, кичинекей лупариктин куйругуна окшош. Жүр эми, тууган. Мунун да шериги бар экен, сатыла турган. Ал эки тишкен, тетик экен. Мынакей, бул Вавилондун кызы, Гаваныштын внучкасы болуп калат. Ушунда Гаваныш менен түзмө түз баласы, бул байкебизде турат. Мынакей, ушуну да сатыкка койду. Бул жаңы эки тиш бузуптур. Мынакей, бирок бул токтой элек экен, болос эмес деп. Акырын келе параметрин ченелик эми мында. Кел, тууган. Где то 19 бар го дейм, кулак, э? 19 экен. Кулак тигинеги 19 экен. Бою где то бир канча мунун? Боюн карап коелук. Примерно басса, примерно жерден. 70. 77 экен. 77. 77 экен, бир аз кыйшайып турат. Мынакей, өңүн көрүңүз, башын көрүңүз, коңколорун, мына куйруктарын көрүңүз. Мынакей, ушул сатыкка чыкты. Селекционер, жаңы баштайм дегенге совет. Ушундай өң, ушундай кулактарды алса, жакшы, стартка жакшы. Тишин ачып коюңузчу. Тиш. Эки тиш жаңы бузупту. Адрес Кара Балтада. Доставка уюштуруп беребиз. Жети областта. Ошо лычкага номерин калтырабыз, баалары келишим түрдө. Номерге калтырабыз, эми номерге чаласыздар. Сак саламатта калыңыздар.